Kırkındırıp bağlağan kara çıkıpçülüktüm barında. Akındardın zalında. Buna zal karlardın kaşında. Kes gelgen eken tuğandara caray tuğ bizde yakında. Atadan kalkan salt menen avaltan kalkan nart menen akındar amandaşıp jatırda. Gece cengi çok ata başlagan Bolbosu toktoğul kalı geçmem ben Ulandı canın da taşlagan Ulu önörü doy başatı Alardın kalkan artından aytılgan Ne bir sanatı Boşunu bağlap ketken kalkımız bayır kıvır kız balası Bugünde göz aldına tartıla deldin görküm önörü doy sanatı Madaniyattım bunu Uravay turgan doganata Buna gece düşmese kagaska Ageste geldin çınından aytılgan sözü Barısı cürekte bakalım doganatta Her zaman degen don almaşır Uçur degen don almaşır Birine biri karaçı Bugün teknika menen acal kaşıp Kitep bulup bağrına çıkıp durgan uçuru Kalın elmişim marekenin kavarını uup durgan doğum uçuru Buna görküm dönüp tobaylığa Göz aldığına da turgana Geçeki göz öndürdü nırlara Sanağar da turganı geçeki zal karlardın nırlara Buna unuttuk akademiyanın Bugün bir ulu içtim o kılgana Aytışları yazıldın, nakıl bolgundun akıldın, canaydı bana geldirgen havarlagan docatırman. Bunan aldı da turgan yaşların, ar bir öğün bilersin geçeki zal karlardın saptarın. Halı kulata baş bulup, geçen Arıstanbek baba döş bulup, Elge kaldırıp ketken dodastanın Varın arka belgülü okup gülörsün saptanın Bolbosu geçeden beri kum ulangan Birinen biri batalgan Orun algan geçeki zal karı deken dokatardan Bizde sabah alıp kaldık konalardın yolun ulangan Geçeki aşırağını tuğgan bay Estemez zamir adı atamdan Buna boşulları dayım ayçede Oroşundur bular dep, toğdoğu biyik ular dep, tokoydoğu bulbul dep, çarçabay turgan duldul dep. İsmail Akın aytkanday kalıp degen gimele, hassa cese tügöngü sözün çevir kadamcay bolcu temele. Al Osman kul degen gimele, o darılmaz çay balmaz, öt melek okuyan bolcu temele. Robon gündük düğüne çarkanda, Oyla sok bağırın armanda Orundu oyandın zor bolsam da korun yok iken kalganga Az gündük düğüne çalgandan adamdın bağırın armanda Altının attay bolsadan aile yok iken kalganga Ansıdan alardın eldik tomurası Alardın eldik dastana Bugün karası gidip kılıp bul ceride çıkarıp elge kocatkana Kuşundan kavarlar bolsa dep dileyim kalın el kırgız köpçülük yaşlara. Ankenin hazır sot kömünen ay konum. Yedev aldı
memleket bolmasa, agamanı verip koymasa, gelecekte yoldu kim çavata karak görsün de yoldaşa. Ona başçımız var, baş bulmuşun madaniyatlı koldasa, kıyşaygan yer var, bulsa kırgız elin doğandasa, caman bulma yaşlarına eskinin yolun yoldasa. Yeni bir gün eldik murasta, akademiyan işkana, varsın işteş gelgen uçurra, iki yıldan beri karay, haysını basıp çıksak da biz deşip gelgen uçurra. Özgü çoğuna meyrim degen kızımız, günü göbüske çalgana, ayrışların arası netbin gidip, kolumu çatat dep, haysınızı basat dep, kuruşunda iş kılışıp bağırsa, çağışı, yakşı koltu karacı, köpçülük yaşlardın gelip kalışı, aydarmış ol bağrına, unuttu kulu döl öttü gönülün ördü tuburguna, atadan kalgan öçbükü nasıl bağlı vırmına. Emin ezek biske gelgende, amantay gezek beri bekte vaydı bağrın özede, derdeden beri terde ettim, köngülün örgün atmanları kakılayın iniler, biringerden biringer, altında bendin altından erten zamken bolçu kimin er akbaycılıkka tanıdı aşken bolçu kimin er asıl varlı dörüt düşlerden aytı belge yürün er anlamez hiç bunu var edilir çıksın çığara günün er. Çapkanday, neçen neçen zatkardın, tarihimden cazgan.
Маткенине байлыктан бери кыргыздын турмушун акын сайраган, турмушу менен акындар бир казанда кайнаган, илгертилер доордо нечен-нечен мезгилдер өтүп келген эмеспи, ак булуттун өзүндөй көчүп келген эмеспи, ошолордун жазганда оюма келет элестөө ырамандын ырчолу, Германастын баянын баштап берген эмеспи, ар жагын ошол жайсандай ырчысы таптап берген эмеспи, нечен-нечен ырчылар даптап берген эмеспи, ойдогудай мөмөлөп шаттап берген эмеспи, ошонун барын уланчу, ошонун барын кубанчу. Мына жаштар турат бул жакта, ой баштар турат бул жакта, татып тыңалган үндөчүн өң алтындар турат бул жакта. Сөзүмдүн өң азамат акын уласындой, анда эмесе туугандар аксаң такыр куратпа. Замандаштарым айта турган кез келди карачыңа балкылардын ой саптарын. Эсемби замандаштарым, эргиде турган кез келди карачың эзелкилердин ой саптарын. Эй, катырып жаткан кезибиз айтыштын да бир актаңын. Андемесе барыңар жетиги деп ичинен жетигин сөздүн жаттагын. Абалтан элдин мурасын акынды келе тоймактагым. Санжыра менен тарыхын кыргызстан акындары ырдап сактадым. СССРдин маалындан айтыштар деген чынындан экиги деп бар эле. Бирөөсү болсо көк китеп, бирөөсү болсо сар эле. Ала кандай ал китеп бизде акындар кадар эле. Ар дайым талашып окуп жүрүчүбүз акындардын жан эле. Эми жетиген жыл, жети жылдыздай мына жети китеп жаралып, акындардын саптарын адамга чейин да жаралып. Эй, кечең 90-чу жылдарда акындардын өнөрү чөгүп жаткан маалында, ой айтышың не кереги бар деп анча мынча киргиздер көмүп жаткан маалында жан киргизип акынга садыга кан баштады. Азыр эми кайрыктарын акындын мына Абдылда жанага баш болуп китепке жазып таштады. Сакталат экен кыргыздын ушинтип санаты менен саптары. Эй, жаралсын деп дагы да бизде жараткандан тиленип, жетиги деп жанынан акындар келип сүйөнүп, казалын нечен акындын китептен ала жүрөлүк. Эй, кылымдар менен алышып, кыйрылар менен жарышып, акындарынын барында калкым кыргыздар жашайт түбөдүгү. Дирели өркөн көрүшсүн. Кечээнин катышуучулары, урматтуу агайлар, урматтуу меймандар, жогорку кеңештин депутаты Садык Шермырза, кыргыз эл акыны Омур Султанов жана мамлекеттик комиссиянын төрагасы Назар Шекеев жана башкалар. Чындыгында мына бүгүн 7-чи жолу биз ушу мамлекеттик тилди өнүктүрүү боюнча улуттук программанын беч ачарын өткөрүп атабыз. Буга чейин манасчыларды чогултуп элек, андан кийин акындарды чогултуп, жазуучуларды чогултуп. Деги биздин Улуттук Илимдер Академиясында берилген тапшырмаларды өз убагында аткарганга аракет кылып атабыз. Мамлекеттик тилди өнүктүрүү боюнча улуттук программада биздин Улуттук Илимдер Академиясында ошо Манас варианттарын чыгаруу, эл адабияты деген 40 томдук чыгаруу, мында кенже эпостор жана поэмалар ар түрдүү варианттар менен биринчи жолу варианттар менен чыгып атат. Андан тышкары окурмандардын китеби 40 том чыкты. Бул классик акын жазуучулар, мындан тышкары классикалык изилдөөлөр деген 40 том чыкты.
bu yerde ar türdü memlekettik tilde tilde alayat bağıtında biz oşun böyle başka ilim tarmağında misal ki fizika, biyologiya, azır ekonomika çıkata, pedagogika, filosofiya degen kitepter çıktı. Ondan çıkarı aysak mına zalkar akındardın bugün 15 tomduk çıkata, oşunmen birge Айтыштын 7 томдугу. Мындан көп жыл мурун Садык Мырза көрүшүп сүйлөшүп, ушул кол жазмалар бөлүмүндө жаткан көптөгөн материалдарды коомчулукка жеткирел деген бир тилек болгон эле. Андан тышкары бул жерде филармониядан башка жерлерде өткөн айтыштарды мына биздин балдарыбыз, кыздарыбыз барып жазып, азыр ошол улуу устаттар менен бирге мына Элмирбек сыяктуу, Алы сыяктуу башка акындардын чыгармаларын жыйнап, ошону тандап, анан чыгардык да. Анан экинчиден бул китеп албетте 500 экземпляр менен чыгып атат. Булардын баардыгы мына мамлекеттик тил комиссиясы менен бирдикте, Билим берүү министрлиги менен, маданият министрлиги менен бирдикте китепканаларга жана мектептерге бекер таратылып атат. Эң башкысы булардын баардыгы электрондук варианты бар. Электрондук варианттар баардыгы сайттарда илинип турат. Мен ойлойм, окурмандар, кызыккандардын баардыгы мына өзүңүздөр ошол жерден көрө аласыздарбы депчи. Анан эми бүгүнкү биз иш чарабыз бар эле, убакытым көп албайын. Мына өзүңөр билесиңер, жогорку кеңештин депутаты Садык Шер Мырза канча жылдан бери ушул айтыш маданият үчүн, адабият үчүн, искусство үчүн күйүп келе жатат. Жакында эле жогорку кеңеште сүйлөгөн сөзү мынакей баардыгыбызды ойготту. Чындыгында айткандачы, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Анткени сиз ушул өзүңүздүн жан дүйнөңүз менен, патриоттук сезим менен ушул маданиятты көтөрүү жөнүндө дайыма айтып да келатасыз, айтып болбой сиз ошону аткарып келатасыз. Мына айтыш деген азыр эл аралык деңгээлге көтөрүлдү да. Бул биздин көнүрбүз, мурасыбыз. Ошон үчүн биздин институт, ошону биз бирге эл аралык айтма клубу сизге ушул маданиятты жогору көтөргөнүңүз үчүн эл аралык клубтун төш белгисин тапшырып жана 7 томдукту белекке берип коюуга уруксат этебиз. Силердин көкүрөгүңөрдө калып калса, силерден дагы биз келечекте Кыргызстанда бир чоң маданиятка салым кошо турган инсандар отурат деп билем. Анткени биз тилди сактай алабыз, маданиятты сактай алабыз кааласак. Бирок ошонун маңызын түшүнүп кылыш керек биринчи. Эмне үчүн керек? Ушул 20 жыл мурун эми бала кезде деп болот кезде баштадык айтышты көтөрүп. Ошол айтышты көтөргөнгө казак акыны менен эрмектеген казак акыны менен биздин акыныбыз айтышып жатып
Рахматулла ақынымыз айтып жатыр. Ошонда қазақ ақындарына Байгуту машина алып қалған өчірі екен 2000 жылдар, 90 жылдарда аяғы. Ананы Рахматулла ырдап, сен машина атқан екенсің, сен буржуй екенсің деп тамашаласа, Ермек деген ақыны бүтіп жоғып қайтарды. Бар болса бүтін үйден қолды тұрар, қорғанды бір екіден Волга тұрар, қырғыздың ақындары дилаңайлап, қол бұлдап ала кет деп жолды тұрарды. Шу сөз оор дейді да аябай. Оор дейді. Ошо күні айтыш болды ұйшылғанда, ошол күні ұшыл айтыштан кейін. Барып біз қой, қырғыздардың ақын көтерелі, қырғыздардың намысын, қырғыз еліне намысы болған тілді көтерелі. Дүйнеде абдан мықты ел қалып болған, соғысшандағы, жоғыр, ер жүрек қалып болған. Алдай қалыптар көп, мысалы Қыпшақ. Керек болса Европаға шейін, Римге шейін титіретіп тұрған. Римді, ұлы Римді титіретіп тұрған Қыпшақ. Анда бергі жағы Найман, Нойғұт, Ноғайларды алады. Бірақ енді үшін алар тарихта жоқ бүгін күнде, енді үшін алардың мамлекеті жоқ, бары Чиндей тарап, әрбір елге кіріп кетісті. Мен ұшуға аябай анализ қыламда, менің ойымша, алар өздерінің мәдениетіне, алар өздерінің тіліне мәні берген емес. Алар өздерінің мәдениетін көтеруін ойлаған емес. Мына керек болса Шыңғыс ханды алғалашы, дүйнө жүзүнүн жарымызды базы алған Шыңғыс хан, аяғы не болды? Аяғы алардың ұрпақтары башқа тілде сөйлеп отырды. Ошол эле қазақ өзбек тілінде сөйлеп отырды. Шыңғыс хан ұрпақтары Иран тілінде сөйлеп отырды. Эмне дегенде, бир эле кылыч менен, бир эле мыктылык менен ала албайсың жерди. Бир кезде француздарды викингтер басып кирген экен. Ошондо Людовик королу бүтүндөй бир областты Нормандияны викингтерге бериптир. Аллада жашай бергиле, калган арада көрө. Десе жанындагы сураган экен. Кеңешчиси, урматтуу король, эмне кылып атабыз? Биздин жерибизди бөлөгөлүгө берип атабыз. 200 жылдан кийин булар француз болуп калышат деген. Чынында азырында Нормандия, Франциянын Нормандия жерин ким айтат викингтер? Француздар. Ошон үчүн айтар элем, эгерде биз өзүбүздүн маданиятыбызды көтөрбөсөк, эгерде өзүбүздүн тилибизди көтөрбөсөк, өзүнүн маданиятын көтөрбөгөн эл бирөөнүн маданиятын жугундусун ичкенге даяр болот. Ушундай. Бул жерде отурасыздар. Ошол айтылган сөз унутулуп кала берет экен. Бирөөгө жагат, бирөөгө жакпайт. Бирок эгерде туура сөз айтылса, колдойлу, көтөрөлү. Биз маданият үчүн иштеп берели. Туура бүгүнкү күндө байлык менен бийлик биринчи орунга чыгып жатат. Бул түбөлүктүү нерселерди көп ойлонбой жатабыз. Анткени ошол нерсе бизге бийиктей көрүнүп, ошол нерсе бизге ыйыктай көрүнүп атат. Бир кезде көкүрөгүбүз толуп, жылагач жүрүүдө толуп, көкүрөгүбүз толуп жүргөн кыргыз азыр жип минип элита кварталарына кирип бай болсо дагы, бирок эмне үчүн элдер чыгып атат митингге? Алар бир нерсеге нааразы болуп, же болбосо бир нерсе көңүлүнө жакпай чыгып атат. Анткени көкүрөгү ачка болбодуп дейт. Байлык менен көкүрөк толбойт. Мына кечээ күнү Катарга кыргыздын маданият өкүлдөрү барып оюн салып келишти. Ошо катарлыктар суктанып ширекей алып карап отурду. А катарлыктар бизден канча эсе бай, алар төрөлгөндө эле счетуна 500 000 долларды салып коюшат экен ушул балага деп. Демек кеп байлыкта эмес, кеп бийлик талашта эмес, кеп биздин өзүбүздүн маданиятыбызды, өзүбүздүн тилибизди коргоодо жана ошону көтөрүүдө. Урматтуу жаштар, келгиле, көтөрөлү, маданиятыбызды көтөрөлү, тилибизди сактайлы. Биздин ошол маданияттын айлыгында кызмат кылып аткан адамдарды сыйлайлы, урматтайлы.
чыгарып эмгек кылып аткан Абылжан ага коллективибиз менен чоң рахмат айтам. Мынтип акындарды тарака калтырып атасыз кагаз жүзүндө. Дагы бир сураныч, ушул айтыштарды биздин миллионго жакын жердешибиз ар тарапта жүрө. Алар келип мындай китепти ала албайт. Алганга кубаты да жетпейт. Ушуларды бир интернетке жарыя кылсаңыздар экен. Мына Уругеш деген сайтта Олжобай Шакир деген замандашыбыз өзүнүн эмгеги менен бүт жарыялап атат. Ошолго берсеңер да жарыялайт. Анткени ушуну Америка болобу, Европа болобу, Австралия болобу, Жаңы Зеландия болобу, кыргыздар азыр бүт жерде экен, ошолор окусун ушуну. Уксун. Ошондойго жетели бүгүнкү замандагы, замандагы аралашып жашайлы. Чоң рахмат. Сөздөрү үчүн чоң рахмат. Анда эмесе кийинки сөздү кыргыз эл акыны Умур Султанов агайыбызга берсек. Үйүнө. Анда бир
Станичный деген жақшана шығып қалар Россияда. Бияқа келдік болшы. Анан сен ұшақтан Станичный деген аралып бердің біл атаңа. Десем, екі өтіл қалып берді біле дейді. Бірін бер алып келді. Анан сәкім өкөз аға шейін кішінеден арағы шүй жаппа шелетті. Анан алып келіп, қойдырып, қойып беріп. Ем сәкі, бұл бала кино тартады кен. Баймен жағын жүрген үшіл тартмақ болу отады. Сіздің қоштағыз қасым өрші беріптір. Шоу тарттырады, десем, деп атасын жақтырбайды кен. Шынын айтайын. Ал жаңағы деп, ал өзі бұл сөздермен сөйлеп қалшы. Ошау деді. Ошау ем баласы жақсы шығыптыр деп. Ептеп мақұл ұлып, анан ұшандан баштаған, Манасы жаңа кино студия, кино шығарған документальный фильмден емесін, артынан жүріп, ұшыны тарттырып қалам. Андан кейін, мұна, бұл кемсадық шығарған ақындар. Ақындардан үні жоқ ешкімнің үні қалмаптыр. Анан естевесті тарттырып, естевестін жалпы төк бақындардың емесі қатар ұша қалған ұша келді. Андан кейін беркілер қартайып қалған, Смайл менен шамдан бөп. Ошоны менен естевесті кино алып қалды. Мұны айтқан себебі, ошондон бери Садық саға чейін бір дағы кіші ұшыға көңіл болған жоқ. Бүрі да, мұна мен айтайым ол ашық барына. Ай, саға рахмат ай, сен өзің бір дағы ұр жазбайды кәнсің, ұрдабайды кәнсің. Бір ұш ақындарды алып шыққанынан қанымдай бұдай болды мен білмейм ай. Тіруіңді естелік тұрмыш керек ұшыл өлігін ақылдардың арасына қойып. Өнімеш? Еме, ол ақындардың кітебін шығышына қарат айтайын. Ақындардың кітебі алт санда шығып ататыны елдімар оқуайды. Оқы елбайды беріне. Жетпейді. Аны үшінде жаңа интернет шығып қалбады ой. Алақанынан оқу алшат кенді барсын. Өрт біліп тұрша деген. Бірақ, яна өзің айтпадың бі, Меліс? Деге, электроникаға жаздырып қойдың деп. Ошоны жаңағы Олжова Шакирдің сайында салдырып, дүниеге таратыш керек. Менің кейбір шығармаларды Олжова Шакир жазып жіберді. Маға, Австралиядан келіп отырады қаттар. Бұл өзі абдан чоң алдыңды техникан жетшіккен кезекен. Мұны абдан пайдаланыш керек. Азыр біз артта қалып атауыз. Мұна мен өзім артта қалған кішім тақыр. Азырды жаштыр, менден де артта қалыптыр. Шүне сегенің қалып қолы өз жерді жаштыр отырасыңар. Анан дағымын айта тұран бір ойым бар көптен бері. Бұғы манасшылар, ақындар төкмелер, алдан көп шығып атасыңыр. Бұлар жақшы әлбетті. Бірақ бұл деген өте жоқтың нәрсекенін алар түшінуші керек. Адегенде, жаш кезінде баштап берішкенде шолар түшінуші керек. Бұл айтпалттың бірінші жыл өмесінде алып шықпай қалды кейін. Шығарам деп, Манасы жөнде жазған бір эпизод барды. Қырыса маданиятығына шыққан, баша шыққан емес. Манасы бол албай жүріп, бол болған кейін кішіне. Атының жалын ұшақталығы үйле. Қайынтып бұл жүктейм, мұндан ары көтерем деп. Ол ағыр бір мәлер, ақындар, манасылар, ошол жөнінде ойлаш керек. Қантып ал жүктандынар алып кетем, кет алам бұ, жәуі атпалып жолда қалам бұ деп. Ол болса баш кішімен занимация керек. Ұшыны мен айтайын дедім,
анан жаш акындар болгон айтыштагылар. Юмор болуш керек ар бир нерседе, прозада дагы, поэзияда да, драма бардык жакта юмор болгондо ал өзү жагы майылбеттей болот. Юмор аралашкан ыршыларды мен көрбөй элек атам. Аз болуп атат юмор. Караачы, кимдин Исмаилдин эмелерин ырдаганда байтал минген ырдайбы бастырса мушайт кылбайбы деп баштады жаш акын. Анда Осман былай айтып атат: байтал минген этүчү базар жака кетүчү деп. Ушундай нерселерди бул жаш акындардын бир чогулушунда айтайын деп жүрдүм эле. Эми ал жаш ырчылар бар бул жерде жокпу билбейм. Силер ошону эсиңерге алып койгула. Рахмат. Жакшы сөздөрүңүзгө, жакшы каалоо тилектериңизге чоң рахмат Умар агай. Анан Садык агай дагы айтып атат, жанагы ушул түзүлгөн китептердин электрондук варианттарын сайттарга коюу тууралуу. Абдылажан Аматорович бул ишти дагы колуна алып жатат. Буюрса, мана Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтунун чоң бир жакшы сайты түзүлүп жатат учурда. Ошол бизден чыгып аткан, институттан чыгып аткан ар бир китепти ошол институттун сайтына коюу иши азыр ишке ашып жатат десек болот. Анда эмесе азыр сөздү, кийинки сөздү Назаркул агай сизге берсек, мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы. Кадырлуу замандаштар, урматтуу кесиптештер, урматтуу Садык мырза, сыйлыгыңыз кут болсун. Эми баардыгыбыз сезип туюп турабыз. Дүйнөдө 7,5 миңден ашык тил бар. Ошонун 194 мамлекеттүүлүккө ээ. Ошол 194 улуттун мамлекеттик жилеги Бириккен Улуттар Уюмунун астанасы тилденип турат. Ошол 194 мамлекеттин ичинде Кыргыз Республикасы бар. Бул биздин зор бакыт, кайталангыс бакыт. Дал ушул бакытты сактап өнүктүрүш үчүн эң башкы баалуу тилди сакташ керек. Улуттун тарыхын насихатташыбыз керек. Улуттун маданиятын үзгүлтүктүз, тынымсыз улуттук башкы баалык катарында өркүндөтүп турушубуз керек. Мына бүгүн ошол багыттагы иштердин бир эпизодуна күбө болуп отурабыз. Айтышөөндөрү бул тилдин түрүү, тынымсыз өнүгүп жаткан айкын көрүнүш. Бул улуттун улуттук идеттүүлүгүн айкындаган өзгөчө курулуш. Мына ушул жагын алып караганда айтыш фондун негизди улуттук баалыкты өркүндөтүүгө болуп көрбөгөндөй салым кошуп жаткан агабыз Шер мырзага терең ыраазычылык билдирели. Албетте, бүгүнкү китеп улуттук программага бөлүнгөн акчанын алкагында жарык көрбөйт. Албетте нускасы аз. Бирок бүгүн мамлекеттик тил санариптештирүү мейкиндигинде өзүнүн канатын кага баштады. Мына үстүбүздөгүлөр жылы улуттук комиссия 4 программаны иштеп чыгып элге тартуулады. Бала баштар үчүн балтил бир бартыл бир электрондук форматын, башталыш класстар үчүн балтил 2 мобилдик тиркемесин, ал эми мамлекеттик муниципалдык кызмат чөйрөсүндө иштеген адистер үчүн тил тест деген платформа иштей баштады. Мындан тышкары биз колдон келишинче мамлекеттик тилди жасалма интеллект чөйрөсүнө киргизе баштадык.
анын биринчи кадамы, биринчи аппараты бул үндү текстке айландыруу ишке ашырды. Келечекте быйылкы жыл Кудай буюрса текстти үндү текстке айландырабыз. Келерки жылы текстти окуу процесси, ал эми соңку жылы текст жаратуу процесси ишке ашырылды. Башча айтканда лингвистикалык синтез маселесине чыгабыз деген үмүтүбүз бар. Демек бул эме дегендик, бул Кудай буюрса тил санаптештирүү алкагында иштей баштаганды билдирет. Ал эми чыккан китептер боюнча жолдоштор, баардык маданият министрлигине, билим берүү министрлигине, улуттук илимдер академиясына, башталгыч кесиптик билим берүү департаментинен чыккан баардык китептер улуттук программа боюнча мамлекет тил кейси сайтында четинен жайгаштырып жатат. Демек окууга мүмкүндүктүн мейкиндиги кеңейүүдө. Ошондуктан бүгүнкү улуттук илимдер академиясынын айтыш маселеси боюнча кылган аракети алкууга татырлык. Бул багыттагы иштер мындан ары улантылат. Дал ушул ишти ишке ашырган улуттук илимдер академиясынын жалпы жамаатына, комиссиянын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Анан биздин таланттуу төкмөлөргө ийгилик, жетишкендик, кыргыздын улуу рухун таасылай бериңиздер. Рахмат. Анда эмесе азыр жаш төкмөлөргө кезекти берсек, Акмат Султан уулу жана Мунузбек Орончиевдер. Качан кыргыз сүйүнгөн карынынын тогуна умтулалы биз дагы түбөлүк улут болууга ушинтип маданиятты барктасак маданиятты даңктасак маанилүү ой улуу эстелик ушул ааламдашуу доорунан бар дүйнөсүн барктаган баатырларын даңктаган карегим кыргыз элим деп кабылан арыстанбектер ошо кан агызып жаштаган ушундай улуу өнөрдү көрдүйнөгө басынтпай алар көл өнүндө сактаган ошол акындардын тобунда мен дагы тайдан келип бул жерден аралашып жүргөнгө абдан эле мактанам эми карачы залкарлар турат бул жерде чокудай башы көрүнгөн алыптар келди бул жерге алдыны көздөй бөлүнгөн мына Мунузбек иним дагы келди мен менен камчыдай болуп өрүлгөн карачың элмирбек эсил устаттын элиме келип алдым го өзгөчөң асыл нускасын эмиң Осмонкул менен калыктын ашыралы тууганбай эстебестей алыптын ырларын угуп чоңойдук карачың элмирбектей эсилден биз дагы эң чиң алып торолдук бүгүн жалпыңыздарды көргөнгө бир аз толкунданып той сүрдөймүн ансе да жакшылык үчүн иштеймин көрдүйнөң үчүн күйбөймүн азыр акчасы жок кыргыздан максаты жок кыргыз көп чоңдорум жолдон адашат ушу куу дүйнө менен турмуш деп ансе да байлыктын түбү тереңде ага кол сунган менен жетебе а көрө Мунузбек иним жан инем жакшылыктын айтып өтөлү сен дагы үлгүсүн алып жүрөсүң өрнөгүн алып жүрөсүң ысмайылдай залкардын ырлары менен кечээге ошо ырларыңан төгөгөр ысмайыл акын ысмайыл алып акындын сенден тирүү экенин сезелик ошоң акынын сүйүп тыңдаган
Batası menin arulap биздей балапандарын чыңдаган. Байлык бийлик не керек? Ачыркин басы бир чокой турбаган. Талант вулкан эмес би тар бөлмөгө сыйбаган. Өнөрлүү элим барсын бун алышон өлбөскө мурас жыйнаган. Жыйнаган ардай эл эмгекти дайым кылышат эртели кечке талыбай кумдан көп кылым өтсө да алардын кызганы жашайт карыбай жалтырак дүйнө куугандар жан дүйнөсүн буугандар алар жашоодо калат жарыбай мен дагы улуу өнөрдүн кашындан улуулуктан тайбай өрнөктүү кептен салайын туугандар ууга жаккандарды акмат агам акматым сенин агайын элди жакшатын умтулуп элген ырдатын акматкең улуулук болсун максатын эмиң акындар коомдук фондубуз негизин аткарып жатат чоң жумуш акындарга кыргызым берилгенсип баратат акындарын ырдап теминкенсип баратат жаң акындар кошулуп жылдан жылга айтыш фон семиргенсип баратат анткени ашыралы тууганбай эстебес менен токтосун акындар көп туугандар алардын жолун жарга жалгаган куйруктары жалдары кунун кулумдары тайлары мынан амантайдын балдары акыйкаттын туткасын агайындын ардагы курсант агайдын балдары калыстыктын туткасы кутмандуу элдин ардагы элмирбектин балдары эртең эр эркиндиктин туткасын ал ошоң эртеңкинин ардагы таң акмат аке келгенсиң сен дагы албанын кептин үндөгүн сөөлөтүнө келтирип сен акмат сөздөрдүн айттың түрлөрүн улуулук кыргыз нур өнөр сен улуулук менен гүлдөгүн сен ыйлак акын деп билет чыйрак акын деп билет мында чымырканы үндөгүн ырыстуу элдин кашындан эмиң ыйлап ийип жүрбөгүн негизиң акыны жок калык жок анча да кан төгүлбөгөн тарых жок ой иним суусу жок жерде жарык суусу жок жерде кайык жок караңгы караңгы болбой жарык жок эми ыйлаганды жектебе ыйлабай турган алып жок ошоң ыйларымдын баарысын эй элдин тамырын сугарсын ыйы бар элден арбак жакшылыктын угарсын мен ыйлайын өмүрдө ошо баардык кыргыз кубансын эл менен бирге жыргайын ай элим мен сени сыйлайын ошо жүз жылга жетпес өмүрдө жүрөгүм сен деп туйлайын эмиң ыйлаганым ал чындык мындан ары кыргызым жалаң кубангандан ыйлайын анткени жалпың азап сенде бар жалпы бакыт элде бар анткени элдин улуу азабы азыр жаштарда болбой билиме жалаң бакыты болду кийиме алар сүйүп кетти чынында жана эбирөөрөмүн үйлөрдө болбосо асыл асыл машина азыр жапон деген элдер бар алар билим жыйды башына
аларда бар чынында сол болгон акыл казына. Акылдын кенин казышкан, ар дайым алга басышкан, ак калпак кыргыз бололу алыстабаган бакыттан. Анткени өнүгүш үчүн кыргыздан өнүккөн адам болгун деп ар дайым өтүнөм ар бир кыргыздан. Урмактан сап өспөйбүз биз Манас менен Чыңгыздан. Мактаганың бабамды маанилүүрү жумуштургузсаң, каражы китеп деген чынында билим өнөр булагы, китеп деген чынында көөдөндүн жарык чырагы. Абдылдажан агайды өзгөчө алып экен деп туялы, ушундай улуң агайга мээримдей асыл эжейге баарыбыз баш ийип таазим кылалы. Санаттуу кыргыз калкыма сайрадың сөздүн тереңин. Бирок андап андап болтурсаң мына баары келсе бар өсөт, бактарактар шаар өсөт. Балкы тонун ыргытып барандалар дагы өсөт. Бедөгүлүк ат жакшы белде чаап мүнүгө, буудум сайган тон жакшы буйруктуу күнү кийүүгө. Абедим болсун бана болсун адыңа, бадырек бакыл немелер басып барбайт жаныңа. Пурсат берсең ырдайын калкым бурулуп туруп баарыңа. Мына жаза элүүнү жаңырса жайсаңдар чыгат кол баштап. Жаңгелге кирсең адашып жол билги чыгат жол баштап. Жубар бермет ат жабу жоргодо бар атта жок, өлүктү бардайлы туугандар тобунда бар жатта жок. Эми жалпы кыргыз элимде жамандык деген болбосун, жашооңордо туугандар жакшылыктар орносун. Чилегенин улуулук силердин тиккен чынарыңар сол болсун. Анан жетиги деп жазганды туугандар жетигим Манас колдосун. Урматтуу коноктор, балдарга чоң рахмат. Азыр ошо чыккан китептер боюнча кыскача аннотацияларды берип кетсек, филология илимдеринин доктору, биздин Манас бөлүмүнүн ардактуу кызматкери Гүлбара Орозова эжеге сөз берели. Зал каракындар сериясы жөнүндө кыскача билдирүүсүн жасап койсун. Саламатсыздарбы урматтуу бүгүнкү салтанаттуу кечени катышуучулары. Биз залкар акындар боюнча, акындар чыгармачылыгы боюнча жасаган иштерибизди 5-6 мүнөт эмес 5-6 саат айтсак да азыр кылат чындыгында. Акындар чыгармачылыгы боюнча сөз болгондо сөзсүз түрдө совет доору менен тыгыз байланыштуу болот. Кыргыздар өтө сөзгө чебер, төкмө акындары аябай көп өнүккөн залкар акындары бар эл болот. Мына ушул биздин сөз өнөрүнүн тарыхында залкар акындардын легендарлык акындар, замана акындары, классикалык акындар деген багыттарда эмгектенген, өздөрүнүн чыгармаларын жараткан таланттары аябай көп. Буларды ошо совет учурунда өзүңүздөр билесиздер, баардык коомдук формациянын тушунда акындары дагы ошол коомдук турмуштун саясий идеологиялык көз караштарына сөзсүз түрдө көз каранды болушкан, алардын четтеп чыгарган эмес. Ошондуктан совет доорунда дагы залкар акындар жөнүндө дээрлик сөз болгон эмес. Негизинен Токтогул, Барбы, Осмонкул, Алымкул сыяктуу өзүңүздөргө белгилүү мектептин программасында вуздарда окутуп жүргөн акындар жөнүндө сөз болуп, ушулардын чыгармалары деген китеп болуп чыгып, ошондо дагы Коммунисттик партиянын идеологиясына ылайыкталып, чыгармалары деген тандалып жарык көрүп келаткан. Ал эми залкар акындар жөнүндө дээрлик сөз болбой. Ошол мезгилде издөөчүлөр, мисалы Зияш Бектенов, Ташынбайжиев, Саманчиндер өзүңүздөр билесиздер, репрессияланып анан куугунтукка алынган. Мына ушул 10 айынан ал акындар жөнүндө китеп дагы чыкпай, анан кол жазмаларында сакталып туруп калган болчу. Мына ушулардын
бабы. Биз Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин ачылып, ошондон баштап биз буларды изилдөө китептерин басып чыгаруу иши колго алынган. Залкар акындарды негизинен 90-жылдар Оңорсонов, Молдон Кылычты, Молдон Ниязды, Нур Молдон сыяктуу акындардын чыгармаларын, андан кийин тиги Батма Кебекова, өзүңүздөр билесиздер, өтө чоң акын, окумуштуу акындар боюнча эмгек сиңирген ишмерибиз. Бул киши легендардуу акындарды Кетбулка, Токтогулузчу, Асан Кайгы, Сартбай, Арстанбек, Калыбур сыяктуу акындардын чыгармаларын жыйнап чыгарды. Андан кийин эң чоң ошол тарыхый мааниси бар иш катары биз Залкар акындар деген сериянын башталышын айтабыз. 1998-жылы биздин ошол мезгилдеги жаш директорубуз, филология илимдеринин доктору Абдажан Амантурович Ахматалиев бул серияны негиздеп алгачкылардан болуп уюштуруп, спонсор таап, анан ушул серияны баштаган. Ал мезгилде акча жок мезгил, турмушта кыйын мезгил эле. Анын тексттердин баардыгын биздин бөлүм, фольклор жана акындар поэзиясы бөлүмүнүн кызматкерлери даярдап, анан ошондо 7 том чыгарганбыз. Анда акындардын, Залкар акындардын баары камтылып айтылган, анткени каражаттын аздыгына байланыштуу. Мына ошондон бери туруп калган китептерибиз ушул улуттук программанын негизинде колго алынып, кайра ошол серияны толуктап, мурда кирбей калган чыгармаларды колжазмалардан кайра толуктап чыгарып, чыгар эки акындардын баардыгын толуктап чыгарып дегендей 35 акындын чыгармаларын 15 том кылып чыгардык азыр. Эми китеп басып чыгаруу деген, китепти түзүп чыгаруу деген сөздүн өзү өтө жүгүнүү болот. Бирок ал деген колжазмаларда арабдын Киргизияда жазылган ар түрдүү карандаш, ар түрдүү ручка менен жазылган, өчүп бараткан татар колжазмалар болот. Мына ошолордун баардыгын иреттеп китеп түрүнө келтирип иштөө деген биздин илимий кызматкерлердин өтө көптөгөн эмгекти, тажрыйбаган иштерди талап кылат дегендей. Мына ошондой чоң иштерди жасап атышат. Мындан сырткары биз классикалык изилдөөлөр жана текстер деген серия чыгарганбыз. Ошондо дагы 2 томду биз Алтажан Амантурович экөөбүз түздүк. Бул ортодок адабиятына тиешелүү материал. Биринчи том болсо тиги Байыркы Орхон Энисей кыргыз түрк жазуулары орто кылымдардын дагы адабий көркөмдүү өлүттөр деп аталат. Бул жерге болсо кыргыз Орхон Энисей жазууларына байланышкан изилдөөлөрдүн баардыгын топтоп классикалык маанидеги албетте. Киргиздик экинчи бөлүмүндө ошол бизге түрк элдерине ортоп деп эсептелген адабияттын өкүлдөрүн өмүр баяндарына, чыгармаларына байланыштуу материалдардын баары камтылды. Ал мисалы Акманюнаки, Сарай, эмени Ясави сыяктуу мектептердеги кыздарда болуп атасыздар, балдар ошолор материалдары кетти. Экинчи том болсо Жусуп Баласагын жана Бахмут Кашкари деп аталат. Совет учурунда чындыгында баардыгы эле тиги биздин өзбек, тажик, казактар Махмут Кашкарын которуп өздөрүнүн тилинде чыгарган, бирок биздики ошол мезгилде чыкпай калганда. Мына ушул ишти дагы биздин директорубуз Акматалиев агай колго алып, ошо Махмут Кашкарын кыргыз тилине көчүртүп, котордуп, чыгарып дегендей спонсор таап, анан чоң иш жасаган. Андан тышкары Жусуп Баласагындын мына ушул эки чоң залкар инсандын эмгектерин биз изилдөөлөрү эми өтө кенен эмес, азыраак изилденген мындай караганда чындыгында. Ошого байланышкан философияда тил, тарых анан адабият боюнча материалдарды чогултуп бир томго киргизгенбиз. Бул дагы жогорку окуу жайларына мугалимдерге өтө чоң көмөкчү материал болуп берет деп ойлойбуз. Мен кыскача сүйлөйт деген ишимен кыска эле айтайын. Мына ушундай чоң чоң иштерди чындыгында биздин илимий кызматкерлер талыкпай жасап атат. Бул иштердин баардыгы жөн эле кыргыз акындарынын чыгармаларын биз тарыхта калтырып сактап калып атабыз. Жогору кетпешине шарт түзүп атабыз. Экинчиден кыргыз маданиятын өнүктүрүп атабыз. Үчүнчүдөн кыргыз тилин өнүктүрүп атабыз. Мына ушундай кызматтарды жасап иштеп жатабыз. Көңүл бурганыбыздар үчүн чоң рахмат. Үзүрлүү эмгегиңиздерге чоң рахмат эже. Анда эмесе азыр биздин мыкты
классикалык айтыштарга да орун берип туралы, Талымбыз менен Көбөктүн айтышы, аткаруучулар Мээрим Карымова жана Өскөн Дүйшөбиевтер. Урматтуу көрөрмандар, арасында акындарга акындардагы жаш акындардын айтыштары болуп турат. Кетпей аягына чейин отуруп, биздин акындарыбызды колдоп коштоп турсаңыздар. Топтогул, Ботобай, Калмырза, Эшмамбет, Үмөтали, Бекназаров,
акындарыбыздын айтыштары топтоштурулду. Үчүнчү том. Калык, Барпы, Молдоабагыш, Осмонкул, Алымкул, Садык, Баларчы, Токтоналы Ысмайыл, Ысмайылдын айтыштары кирди. Бешинчи томдукка болсо, бул бешинчи том эстес акыныбыздыкы Тууганбай Табылды Замирбек Майра Керим кызы деген биздин акындарыбыздын айтыштары кирди. Алтынчы, жетинчи том болсо, өзүңүздөр билгендей, жаш акындардын чыгармачылыгына арналды. Мында негизинен Элмирбек Иманалиев, Алы Туткучев, баш болгон, Амантай Кутманалиев, Азамат Болгонбаев баш болгон. Андан бери келип Кадырбек Бейшенов, Чыңгыз Улук жана башка азыркы күндөгү акындарыбызга чейинки биздин акындардын айтыштары топтоштурулду. Акын ошо айтыштарды мындай хронологиялык жактан тартипте салып, анализде белге сунууда сөзсүз түрдө анын мисалы үчүн совет мезгилиндеги айтыштар деп, эгемендик жылдарындагы айтыштардын өзгөчөлүгү тууралуу бир мындай обзордук чоң макала менен, обзордук бир кириш бөлүм менен жабдылды. Ошондой эле ар бир айтыштын кайсы булактан алынгандыгы тууралуу дагы тактамалар берилди. Ошентип ушул жети томдук бүгүнкү күндө окурмандардын колуна тийди десек болот. Мындан сырткары ушул биздин институт тарабынан классикалык изилдөөлөр деген серия кетип атат. Баарыңыздарга маалым болгондой, ошол сериянын алдарында акындар чыгармачылыгына байланыштуу томдуктар дагы ушул биздин кызматкерлер тарабынан түзүлдү. Акындар чыгармачылыгына ошол биздин Медина Богданова, Жаки Таштемиров, Байходжоев сыяктуу, биздин Кебекова сыяктуу мурда жазылган классикалык үлгүдөгү айтыштар, изилдөөлөрдүн баары топтоштурулуп, ушул классикалык изилдөөлөр сериясынын эки томдугуна жайгаштырылды. Андан сырткары Токтогул Сатылгановдун чыгармачылыгына арналган изилдөөлөр, анан Молдогулыштын чыгармачылыгына байланыштуу изилдөөлөр топтоштурулуп, ушул классикалык изилдөөлөр сериясына кирди. Кыскача ушундай. Анда эмесе азыр акындарга кайрадан кезек берсек, Чыңгыз Кожошев жана Кадырбек Бейшенов. Кадырбек Бейшенов биздин Манас бөлүмүнүн кызматкери болуп иштеп атат. Анан азыр өзүнүн өнөрүн сиздерге тартуулап коюшту. Жок.
Катыштан академик чыгабы. Айтматов деген улу тоң алала тосым ал тұраттыры. Дүйшөл менен гүлі сарат чеке дүйнөнін жүзім бұраттыры. Ай сайын келіп сен мұндан айлығымды сұрап тұр. Ақын чыққан баладан бұйырсаң академик чығаттыр. Академик чықпасаң андан айдап кетем трактор. Ой жеке беребің 30%, білмейін бербейбің 30%. Мен бірақ айтайын сөздің қалысын, білмейін қандай башқасы. Илим поздордун жумушу бул илимдердин актасы. Ал эми кошуучум 30% депутаттардын бир күндүк обедке кеткен акчасы. Thank you.
сөздерді қазық ардаға тойғы және. Қожойымға кеп айтқан бұл қожошық қиын өңгідін. Алтындай болған қожошық, ой қарадан ақты бөлбігін. Қашымда келсең сен мұнда қадырлап атып мен сені қақшанып жата төңдінім. Бір оқ мен жақтағы жақын көрделім, сендей мен мақтағы жақын көрбігіме. Той берді ғанда болды жоқ. Атауыз Шыңғыз Айтматов, бұл күндің алтыныңыз қолды жоқ. Чеке сұрайын шың елдерден, атауыз асыл Шыңғызға чоң естелік жолды жоқ. Емін үшін чоңдыр сүйгін соңды жоқ. Қандайын еппекетсің, үйгі кірмейді.
тартынган караң кири болтурду бир ишинин артынан сырдаш сагарман бөлүндү илебин жука бөлүндү өнөрүң болсоң өргө чап тартынбай калам сырындай чын сырыңды айтпасаң андама дедиң менен өзүң ай ата барма Ишмамбет айткан атыңды билдим мага барфыңды эми таанып турам кири болбогон алтынды адеми жок менин кирип келген өңдөнөм жеткенче ага шашылдым алдыңа келдим көлдөнөм каталып өтсө кечиригин эшилким келдим үнүңдөн булбулдан азим тилиңден аттанып келдим атая өрөс бостон элимден болжолдоп чыктым бостондон тобом насибим сизге ага кошкондон сага тобом таң адеми менен сүйлөп тамагыңа барды чыракым акындыгын белгилүү башынан уккан кулак Ишмамбет айткан сенсиң бул кими таанып турам байкадым менең өңүңдү сурайын ата жөнүңдөн сен дагы кылчысың го элерген ырга бөлүм берилген баатыр болчу жигиттин маңдайынан билинет акын болчу жигиттин таңдайынан билинет күлбөтүңдү карасам кайдубалдай бекемсиң токтогулдун ырларын токтотпостон чечерсиң айтымдуу сөздү канасың алыстан келген баласың билбебин аң ата тигиңди аныктабайчы кебиңди көңүлгө жагар сен болсуң табайынан да кебиңди түбүн сурап эл бийлеп жеп келгенден болбогун ырын менен эритип деп келгенден болбогун арыктатып алапты аксаткандан болбогун аламанды күйгүзүп какшаткандан болбогун кожо келсе кой союп сыйлагандан болбогун кедейлерди кой тап деп кыйнагандан болбогун каңгырлордон нэзелеп кара таман тешилип жүргөн болсоң мунуңду айта эп адам жүрөгүңдө сырыңдай анда барбы аңдадым ага кебиңди табасың менин эбимди айтайын ага чечилди сурасаң ата тигимди пикири жок аптанган бир күн тынып жатпаган бий баласың эмесмин пардасы жок баспаган жалгыз өзүн мактаган бай баласың эмесмин ырым менен эритем отурганды теңдетем кеп келгенден эмесмин арыктатып алатты аксаткандан эмесмин аламанды күйгүзүп айылдын ичин бүлгүзүп какшаткандан эмесмин чын пикирим болбосо аба деп сизге келбесмин зулумду током сүйбөтте байманап менен жүрбөтте эшен менен молдонун айтканына кирбетте жардыга током тарап деп адашкан барбы сен болсоң аздырбай жол босалат деп айткан эле жеги жок акылдуу акын током деп артып көрдүм өзүңдү тың шабылып турамын булбулдан уккам сөзүңдү комузуңа карасам келтирип чапкан ыр жарчадан сен ырдасаң чогулат агыз жакын барчажан комуз менен жарашкан тилиң чириң канчадан бир эле жетимим калып машакат өттү башыман айла таппай жалданып падачы болдум жашыман жетимби жети жашыма муңайып жүрдүм азапта жыйырма жыл тулбастан малай болдум сузакта байтырмагым утурмак балыкка эткен батырак унутуп калсам бир ишти олоңдоп мага бакырат түнүнкүсүн төрүгө туйгунду бузуп чакырат жетимди көрсөм жашын буудума кошоп туралбай катуу сүйлөп койдуңбу жайыңды сурап сыралбай көзүңдүн көрсөм карасын шам чырактай жанасың касиетсиз душмандан азап чеккен баласың мени бүтүп айткандан көңүлүңө жаккандан келген балам экенсиң мен ырдасам кебимде канып кетер мекенсиң кече келбеске током кетти деп бешкаман көлүн байлады эки деп кодун байлады жалгандан акыра көрсөтүп бездирип элген айдады кабарым алган киши жок согон чогум туурулду заманам жаман куурулду зарлаган менен көрбөдүм ошо артымда калган уулумду кубанычым элден айрылып башка замын бул болду менин тирүүмдө сүйгөнүм арманыңа жесир тул болду 9 жыл сибир токтоду кайрылып калың калкыма кел
жаманат тулкодон башына кайгы түшүптүр. Акырындан ада байга тийип кетиптир. Бешенеме тартылган мени түң азап калабы. Алганыма кетсе канди өз күнүн көрсүн адам. Шуңгарым арып азыптыр туурумдан акучак ачыптыр. Ачылбай күлүм сонуптур арманым ичкен болуптур. Бузулган экен турмушум сынган экен кылычым. Туяктан эминтип айырба көрчү душмандын кандай кылычым. Булбулдун бактан качыптыр булбулду көрмөгүптүр. Булбулдун тили катыптыр. Чолконума келсем буралып жерге жатыптыр. Чоодуктум мындай азапка ата деп мойнум кучпады. Адашып келген тогон алдынан тосуп чыкпады. Жаркырап жайнап күлүй берди. Жаңырып атам келди деп акудум жаным деле бирге жүрбөдү. Эми кокустан берген салам улап кетидим маяк. Эмкисин бөлөп ырдайын акындыгын сындайын. Кеп түйүнүн чекпесе чечендикти ким билет. Кереметин болбосо эшендикти ким билет. Табышмакты таппаса сырчылыгын ким билет. Жабылты ырды төкпөсө ырчылыгын ким билет. Жүрөгүндө оту бар айтымдуу киши жаталбайт. Түбү бузук душмандар башкага келип баталбайт. Белгилүү чечен белет. Сүйлөгөн сөздөн такалбайт. Алмакан оор торуса эч айласын табалбайт. Эшем кожо чогуу дем салган менен айыкпайт. Өлөрүн билсең адамзат өзүнөн өзүн арыкпайт. Ажал кыстап келгенде агага сырын айта албайт. Айтканы менен пайда жок агасы ууп кайтарбайт. Аманат жаным өтпөсө алганын кара жабынбайт. Өлбөй кишиң айрылбай нөксүгө турмуш кайгырбайт. Өкпөлөгөн өз тууган ана нөбөк төсөң табылбайт. Алганым жакшы болгонсоң тууганга сени жаткылбайт. Жакшы чыксаң элиңден балам душман беле сени бастырбайт. Анда барма эски пахта биз болгон эсептешкен дос болгон. Жакшынын сөзү орус болгон жамандын сөзү жоош болгон. Калем бир ач кубат болгон токтобул сенди акындар кай жерде жүрсө бар болгон. Жаманды мактаган менен баш болбой тобун кети жакшы мугас болбой. Эмчегин алса энеси эмчектүн абала ыйлабайт. Оордоксун бек барса бешикте бала туйлабайт. Кушуңдун өзүн салмасаң чырмалып колдон бара албайт. Анык табын билбесе илбесиңдин ала албайт. Булырдын илим таштайлы менен деп ырдап баштайлы. Өл сөйлөдү касмини мелминде жаткан саз менен. Сулуулар бетин өттүрөт абадан буралып келирет наз менен. Анда барбы сай менен жылкынын бүркү тай менен көз орун учат балалуу ошо сай боюнда жар менен куланы жүрөт аң менен көк карган учат сай менен сазган ойной сай менен баласыз киши зар менен жигиттин көлү кулпуна уркунган буудан ат менен жолдош болуп бир жүрбө көңүлү бузугу жар менен санда тогон өз баркын билбес жан болот ошол мас менен капалыгын жазам деп кадырлаш болгон нас менен куча
жақташым дос болу, астақылы қас менен, жанасың жақшы қарт менен, соданың іші март менен, қойының қылда еш кере табалам, сарыр мене тұрдарт менен. Анда барқа, арама жүрек таш менен, ұры жүрек пас менен, маңдайдың сыны қаш менен, адамды ақыл табат ес менен, ұройың сұл бет менен, өз еліңден бөлініп басын бөтпе мо чек менен. Санда тобам, сен дағы менде ұрдатын, тұрында дейдім сұндатын, адаштығы бұрдасам, айтқанымдан жылған, сайратым қызыл тілімді, ақындығым білімді, мен көрсеткен ұрымды, ұла бастан қойғыдым, ажыратпай бір жер, қына бастан қойғыдым. Ақын екен деп балам бұл жағынан әріп ойладым. Құнға чоң рахмат. Қазір айтыш фолктың ең кенжелеріне кезекті берелі. Сіздердің назарыңыздарда Эльмирбек жана теңгін Темирбек. Айтыл чумойдым, айталы, айтып алып
эжелерине абдан чоң рахмат айтабыз. Ушундай жаштарды тарбиялап өстүрүп, ушуларга таалим тарбия берип аткан республикалык айтыш коомдун төрагасы Асылбек Маратовго кезек. Кыргызга кызмат кылсак деп, бул кызга кызмат
кызмат кылсак деп, өнөргө кызмат кылсак деп, элге кызмат кылсак деп, айтор жерге кызмат кылсак деп, силер менен кошулуп, аман эсен турсак деп, ак бата берсе кыргызым, алдын көздөй жылсак деп, эң эки келбес төмүндө, эбегейсиз кызматта, элим үчүн кылсак деп, анткени карап отурсаң, мерчемдүү ушул өмүрдө биз мекенге кызмат кылалы, өлчөлүү ушул өмүрдө биз өлкөгө кызмат кылалы, өнөргө кызмат кылалы. Каалайын туугандар, 6 миллион кыргызым дайыма аман эсен отуралы. Силердей болгон калк үчүн аябайм дагы канымды, аябайм дагы жанымды. Космостуңу берсең алмашпайм, алдыгы кол чапкан алаканыңды. Студенттер, окутуучулар, деги эле маданиятка кайдыгер карабаган баардык бүгүнкү конокторубуз келип, ушул биздин Залкар акындар айтыш сериясынын бетачарына келип бергениңиздерге чоң рахмат. Буга чейин бир топ институттун кызматкерлери тарабынан, биздин кесиптештер тарабынан бир топ иш-чаралар өткөрүлүп жүрдү. Ушул сахнада бүгүн жакшынакай бир драмалар коюлду, балет келди, опера, камбардан баштаган келип өзүнүн чыгармачылыгын көргөзүп бериштеги баягы акындык өнөрдүн эволюциялык өнүгүшү ушундай жаш өзгөчөлүгүнө эч бир мындай мезгилге шартка таасир бербей өнүгүп атат деген нерсени көрсөтөлү деген ойдо болду. Бүгүнкү келип берген акындар баардыгыңыздарга чоң рахмат. Келген коноктор сиздерге да чоң рахмат.